Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары, бүгүнкү Кыргызстандагы валюталардын бааларын сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Банктагы, мисалы, мына Бакай банкта рубль болсо 0,85, доллар 105, 106, сатып алуу 1 5 тыйын экен, туугандар. Финка банкта рубль 0,80, казак теңгеси 16 тыйын, доллар 1,5, 105, 106. Евро көрүнүп турат эми, көрүп атасыздар. Ошол эле Эко Ислам банк. Эко Ислам банкта рубль 0,80, 104, 106, көрүп атасыздар. Ноокатта азыркы күндө рубль алуучуларга рубль жок экен, туугандар, только сом берип атат. Рубль 0,85, доллары 1,5ке 106. Кыргызстан банкта дагы, туугандар, рубль 0,80, доллар 103кө 106, туугандар.